Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, баарыңыздарга кутман күн! Достор, биз азыр Базар Коргондо, туугандар, Акман айылында жүрөбүз. Бул жерде айыл өкмөтү, Колот айылы, Колот айылы. Кайып балбандын аттары чыгат, туугандар. Кайып балбандын өспүрүмдөрү сатууга чыкты ушул жерден. Достор, Кайып, ассалому алейкум! Ден соолук жакшы? Учурашып коелу, э? Кудайга шүгүр, өзүңүз жакшысызбы? Кудайга шүгүр. Кайып, бүгүнкү чыгарылыш боюнча маалымат берсең, а? Канча ат чыгарабыз? Кудай буюрса, үчөөнү чыгарабыз. Үчөө чыгат. Бир иним караты бар, төртөөнү чыгарабыз. Айтсаң, Кайып, эми бул аттар кандай аттар, кандай породадагы аттар чыгат? Мына, мисалы үчүн, өспүрүм, а? Бул өспүрүм, дончак. Москвадан келди, 1,5 ай болуп калды ошо келгенине. Келгенине 1,5 ай болду. Биз Ростовдон келген, сатпайбыз дедик эле, эми акча керек болуп, сатууга коюп атабыз. Акча керек, сатууга чыгып атат. 1 жаш 3 айлык жашы. 1 жаш 3 ай. Келгенине канча болду дедің? 1,5 ай болду. 1,5 ай. Бир тишинен көргөзүп баштайлы. Мына, достор, бул ошондо кандай породадагы неме болуп калат? Дончак, дончак. Дончактан, а? Энеси бидон, атасы дончактардын. Мына, туугандар, тишин даана көргөзөлү. Болду. Кайып, айт, бул атты кандай, через мындай колдон колго тийип келдиби же прямо келдиби? Бул прямой эле келди. Прямо эле келди. Ооба. А, Акабыз салат, ошол прямой келди да. Акаңар салат. Ооба. Өзү ушул жерден дагы чоң чоң бээлерди, аттарды мурунда тартып кетип жүргөм, достор. Ушул жерден, достор, азыркы чыгарылышта үчөөнү көргөзүп, төртөөнү көргөзөт экенбиз. Ден соолуктары баары жакшыбы? Ден соолугу жакшы, кудайга шүгүр, ичип жеши эми ден соолугу сыртынан эле көрүнүп турат го, кудай кааласа. Жакшы жейт, а? Жакшы жейт. Бою орто эсепте канча бул тайдын? Орто эсеп билбейм боюнча, бою жакшы эле бирок. 45тен жогору, а? 5тен жогору чыкса керек эми. 5тен жогору. Мына, туугандар. Кол таза, бар жогу таза. Буту колдору таза. Таза. Эми бул жагына только бул багып, тарбия кылыптыр да, а? Тарбия кылыш керек. Тарбия кылыш керек. Өзү мындай корстугу кандай тайдын? Өтө жоош, курстугу сонун экен. Корстугу жакшы. Жакшы. Бир жетелеп койгон, ары бери. Чү, чү. Жетелей бер. Мына, достор, дончак, будён менен дончактын аргыны экен да. Баалары кандай, дыйканчылык баа болобу? Жөндү коелабы? Баа коебуз, жөндү эле коебуз, кудай буюрса. Канча дейбиз ушуна? Эми 180ге коебуз. 180 000 сом. 180 000 сом. Кеми бар. Кеми бар. Кеми бар, а? Кудай кааласа. Кудай кааласа, сүйлөшүүгө да жолдор бар экен. Мына туяктарын силерге жакындан тартайын. Жаш балдар минип көрө элекпи? Жок, мине элек. Мине элек. Эле карап атабыз. Жем жебейт. Жок, жем жебейт, азыр талаада эле, көктө турат. Көктө эле турат, а? Ооба. Караңыздар. 180 000 сом, туугандар. Бул биринчи номердеги тай. Кийинки бул жакта дагы дончактар бар, ошолорду көрсөтөлү, туугандар. Кийинкисине өтө берели, а? Болду. Мына, достор, биз экинчи өспүрүмгө дагы келдик. Кайып балбан, эми айт, эми экинчи өспүрүмдүн теги кандай, качан келген? Бул дагы ошол жанагы тай менен кошо келген. Теги энеси карачаевский, атасы Орлов деп салды. Энеси карачаевский, Ооба. атасы орловец. Ооба. Толук жашы канча мунун? Толук жашы 3 жаш деп келди. Бышты, а? Бышты. Мына, достор, карачайдын аргыны. Эми только ат кылыш керек экен да булар да. Буларды ооба эми. Тарбиялаш керек экен да. Ат кылыш керек да эми. Кандай, бул деле минилбедиби? Жок, бул деле минилген жок. Багууда эле турат. Багууда эле турат, а. Дене туяктары баары тазабы? Баары таза. Таза. Ден эле жакшы, кудайга шүгүр. Бунун бою беркиге салыштырмалуу кыйла чоңураак. Кыйла чоң, бир 55ке барып калса керек. 55 барат экен, а? Мына, достор, арт тарабын көргөзөлү. Булар тура берип басышын эле унуткан окшойт, а? Ооба, турат. Минген адам жок, турат да бир жерде эле. Туяктары баарына жооп. Жок, туяктары таза. Мына жери эмне болгон? Бул жерин өткөндө ошо талаага алып аркан кыйып коюп. А, кыйып коюптур. А так, мына караңыздар, туяктар өскөндөр көрүнүп турат. Минире элек, жеген ичкени жакшы. Жеген ичкени жакшы, кору келет. Моюндары узун экен, а? Көкүрөктү караңыздар. Бунун баасы кандай болот, Кайып? Мунун баасы деле жөндү коебуз, ошо жанагы тайдын акчасы 180ге коебуз. 180 тайдын баасында эле. Тайдын баасын деле. Сурагандарга жакшы кылып кемитесиңерби? Кудай кааласа, сүйлөшөбүз аягы. Сүйлөшүүгө жолдору бар. Бар. Бастырып койчу чуда, бияка бастырып түз. Мына, достор. Баскандарын көрдүңүздөр. Бул экинчи номердеги өспүрүмдү көрсөттүк, достор. Кийинкиге өтөбүз анда. Туугандар, кайрадан үчүнчү номердеги ушул кийинки өспүрүмгө келип калдык. Кайып бул аттын маалыматын айтып берсин. Буну минип чыгат экенбиз да? Ооба, буну эми жаңы үйрөтүп, азыр минип чыгабыз. А, жаңы гана үйрөндү бул. Ооба, жаңы гана үйрөндү. Бул деле келген аттарданбы же? Бул жазда келди эле. Бул жазда келген. Февралда келген. Жазда. Породасы кандай? Породасы бунун энеси бүдөн, атасы дончак. Энеси бүдөн, атасы дончактан. Ооба. Жашычы? Жашы 3 жаш пишти. Бышты. Кайып бир тишин көргөзүп койбойсуңбу? Тишин көрүп, андан кийин калган жагын уланталы. Тиши ушу тиш тишин буза элек азыр, кунан тиш боюнча да. Кунан тиш боюнча. Ооба. А, бою примерно канча чыгат? Бою 60 чыгат. 1,60 чыгат. Чыгат. Жаныбарда бирок сын бар экен, а? Сын бар. Сын бар экен. Эми буну да Эми тарбиясын келтириш керек да. Тарбиялаш керек да, мындай тарбиялап. Азыр эми мындай басыгын табып калдыбы? Басыгын таап, басып үйрөнүп калдык эле. Үйрөнүп калды. Ооба. Эми бирок толук жете элек да, а? Толук үйрөнө элек эми минип. Муну быйылча Нары бастырчы. Мына, туугандар. Дончак. Будёндун аргыны. Таканы кагып коюпсуңар. Такаладык, миндик да. Миндип койдуңар. Миндип. Бастырдык. Ушунда жанына барайлычы. Мына, достор. Калаага барып келгенде эмнебиз? Үйрөнүп калдык эле. Кайманаттары жокпу? Ушунун Кайманаты жок. кайманаты жок. Жеген ичкени ден соолугуна жооппу? Жеген ичкени жооп. Жеген Жооп, ичкени сыртынан мындай эле көрүнүп турат го. Жакшы багыпсыңар бирок, а? Туяктары таза. Туяк таза, бут кол таза. Бул чыгарылыш баалар жакшы коюлуп атат. Дыйканчылык болуп атат, э? Ооба, дыйканчылык кылып эле коюп атабыз. Дыйканчылык кылып, эми барака таба турган кылып бирөөгө дагы. Ооба, бирөө алса эми пайдалана турган кылып. Бунун баасы канча болот? Мунун баасын 230га коебуз. 230. Сүйлөшөбүз да. Базар баасы экен да. Базар баасы. Караңыздар, туугандар. Дончак. Бул акелер өздөрү алып келет аны, туугандар. Мына туяктан айландырып көрсөтүп коеюн. Эч жеринде айыбы жок. Жок. Шишик, пишик деген нерсе жок, а? Жок, андай жок, буту колу бар жогу таза. Бар жок таза. 230 миң сом долларга экранга жазып коем, туугандар. Жактыргандар сураса, кемин кылып бересиңер, а? Эми сүйлөшөбүз. Ырымына. Ырымына сүйлөшөбүз да. А, болду. Туугандар, бул үчүнчү номер болду. Болду. Бастыра бер. Чуда. Достор, биз азыр төртүнчү атты тартабыз. Төртүнчү атты сиздерге көрсөтөлү. Дончактан кийин. Мына, достор, кийинки кара ат дагы эфирге чыкты. Төртүнчү номерге келип калдык. Арканкы туяктар ак туяк, алдыңкы оң туягында агы бар. Кайып бул ат боюнча маалымат берем, а? Бул ат ушу энемдин аты. А, бул баягы келген дончактарга кошулбайт. Жок, местный ат бул. А, местный. Кыргыз журту. Канча жашта? Жашы 8 жашта. 8 жаш. 5 асы экен, а? 5 жаш. Таза кыргыздын жылкысы да. Таза кыргыздын жылкысы. Эми кандай өнөрлөрү кандай болду? 8 жашка чейин кандай улактарда чабылды? Өнөрү жакшы. Ушу улагы бар. Айгырдан келди, быйыл айгырга коюлат. А, үйүрү дагы бар экен, а? Үйүрү бар. Бээлерди кандай чекеден токтотту? Үйүрү жакшы. Үйүрү жакшы, а? Үйүрү жакшы. Кулундарга тийбейт. Кулунга тийбейт, жоош. Караганда минген да жоош. Бала чака дагы жок. Бою 60тан жогору окшойт, а? 60тан сал жогору болсо керек. Буну кандай нары бери чаап көрөбүзбү же бул деле немеби? Буну жөн эле мингизип көргөзө берет. Мингизе бер. Бир кагып койчу. Ha, бери. Айып жок, атта. Атта айып жок. Дени сак. Дени сак. Жегендери жакшы. Жегени жакшы. Мына, достор, таза дыйкандын аттары болуп атат, туугандар. Ha. Эми баалап койбойлубу буну деле? Баасын буну деле жөндө коебуз, базар баада. Базар баасы. Инеме акча керек экен, 200гө коюп. 200 миң сом, а? Азыраак кем бар. Мына, достор, 200 миң сом. Менимче, туугандар, баалар эң сонун чыкты окшойт. Баасы жакшы болду дегендер алдыда лайктан басып коюңуздар. Жоош болот. Жоош, жоош, өтө жоош. Өтө жоош. Жаш бала деле эмне берет. Карай берет, э. Караганда минген, ооба, жооштугуна айып жок. Мына, достор, 200 000 сом. Андыктан, туугандар, бүгүнкү чыгарылышты биз жыйынтыктайбыз. Кайып соодаңарга береке болсун. Сизге да рахмат. Ийгилик, э. Ишиңиз ийгилик болсун. Бастырып койчу. Буруп кой, а. Бияка. Болду.